Ай, машалла. Мына, достор, мына, достор, Целина конзаводдук экен, 2 жаш кунан. Машалла деп коесуңар, достор. Өтө сонун кунан экен. Бою дагы аябай чоң болсо керек. Азыр сурайбыз бойлорун да, документтерин тегиз көрсөтүп берем. Бияка жакын алып келиңчи, жакындан көрсөтүп коелу буттарын. Токтотуп туруңуз. Машалла. Бунун бою канча, аке? Бунун бою 1,72. 1,72, э? Достор, параметрлери өтө мощный экен жаныбардын. Тавролору да бар. Целина конзаводдуку. Кашкаларын да карагыла, баштары да өтө сонун экен. Туяктары бир аз өсүп калыптыр. Бул үйрөтүлбөгөн, э? Бул минги болбоптур, достор. Целина деген таврозда жүрөт. Азыр документин көрсөтөлү. Кайманаты, достор, Ребит экен. Параметрлерин, тавролорун көрүп койгула. Кашкалары кандай түшкөн. Арткы бир бутагы экен. Анан узун кашка 18-23. Анан мына Целинанын таврозу. Бул, достор, Кичи Шалтада турат. Азыр баасын да сурайбыз. Мунун ден соолугу, ичип жегендери сонунбу? Жакшы, э? Ичи таза. Буттарын да көрүп койгулачы. Арткы бир бутак экен жаныбар. Бунун баасын канча коебуз? Бунун баасы 16 000 да. 16 000, э? Бир аз кем болот, а, келип көргөндөргө. Достор, өтө сонун өспүрүм. Келечекте бир үйүргө дагы пайдаланам дегендер үчүн параметрлери да өтө сонун экен жылкынын. Улакка үйрөтөм дегендер үчүн да бою да бийик, достор. Мына баазын сүйлөшөсүңөр дагы, бир аз кемин кылып берет. Номерлерин мен жазам. Көрүүчүлөр, достор, Кичи Шалтага келип, номерлерге байланышып көрсөңөр болот.